Гонконгтогу Саутпис аукцион үйүндө байыркы Цин династиясына таандык пияланы сатыкка коюшту. Бул керемет жасалга 18-чи кылымдын башында падышанын туулган күнүнө белек катары жасалган. Идиште шабдалы менен жарганаттын сүрөтү түшүрүлгөн. Ал өлбөстүк менен ийгиликтин белгиси. This magnificent peach bowl. Бул падыша үчүн жасалган эң кымбат беректердин бири. Андагы 5 шабдалы менен 5 жарганаттын сүрөтү өзгөчө мааниге ээ. Шабдалы өлбөстүктүн символу деп коет. Ал эми жарганат менен шабдалын бирге сүрөттөрүшү бийиктиктин, ийгиликтин белгиси деп айтылган. Аукциондогу дагы бир баалуу буюм Цянлун падышасынын жубайы Цунхейдин портрети. Аны италиялык сүрөтчү Джузеппе Кастильон тарткан. 7 октябрда өткөрүлүүчү аукционго жалпысынан 270 буюм коюлат. Аларга болжол менен 100 миллионго жакын баалар каралмакчы. Кытай биржасынын төмөндөшүнө карабастан Саутпис аукцион жакшы деңгээлде өтөрүнө ишенет. Падышага таандык бул буюмдардын баары кандай гана кырдаал болбосун өз баалуулуктарын жоготпойт. Өткөн жылы Саутпис аукцион үйүндөгү соодада 1 миллиард доллар өлчөмүнө барабар буюмдар сатылган. Аны менен бирге аукцион үйүнүн кирешеси 6 миллиард доллардан ашуун акчаны түзгөн.